Менин балам даватка чыгалы деп көп айтат. Бирок иш менен болуп чыга албай атам. Кандай кылсам болот? Насаат берсеңиз рахмат. Эми караңыз, бардык нерсеге убакыт бөлүп атабыз. Жамандыкка, жакшылыкка, эс алганга, тойго. Даватка да убакыт бериш керек. Эмне үчүн деңиз? Себеп сиздин келечегиңиз, ахиретиңиз. Оңолуш үчүн, динди үйрөнүш үчүн. Дават максат ушул. Динди үйрөнүп, оңолуп, башкаларга канчага себеп болсоңуз болосуз. Үйрөтүү ало экинчи местада. Үйрөнүү биринчи местада. Оңдоо адамдарды ал экинчи местада. Биринчи оңолуу. Даваттын максаты ислаху нафс. Оңолуу. Пейилибизди оңдойлу, ниетибизди оңдойлу, жүрүм турумубузду оңдойлу, ибадатыбызды оңдойлу. Оңолуу бул. Аракет кылыңыз иншалла. Даратсыз Куран окуса болобу? Болот. Даратсыз Куран окуса болот. Куранды сөзсүз дарат менен окусун деген жери жок. Намазды сөзсүз дарат менен окуйсуз. Дарат жок болуп калды, дарат сынып калды, Куран окуй бересиз. Албетте, дарат менен Куран окусаңыз сообу көп. Даратсыз Куран окусаңыз сообу аз. Бирок болот. Даратсыз кармаса болбойт. Телефон? Телефондогу ал Куран эмес ал. Көчүрмөсө эле ал. Макулбу? Фатва беришкен, уруксат деген. Атак туугандар, иншалла карап туруп, даратсыз Куран кармаса болбойт. Окуса болот. Макулбу?